Саламатсыздарбы? Мугалимдин электрондук портфолиосу кандай болуш керек? Жана кантип даярдалат? Сабагыбыз ошол боюнча болмокчу. Электрондук портфолио даярдоо үчүн биз Google Chrome'го киребиз. Google Chrome'ды ачабыз. Ачканыбызда биздин аккаунтубуз чыгат. Эгер аккаунт каттал элек болсоңуз, аккаунтуңуз жок болсо, ушул жерде YT деп чыгат. YT'ни басып, аккаунт түзүү керек. Google'dan аккаунт ачкандан кийин бизге Google сервисине доступ берилет. Бул жерде 9 чекит. Google сервистерине кирибиз. Диск, Google дискти ачабыз. Портфолио түзүү үчүн биз Google дискке кирдик. Эгерде Google дискте документтериңиз болсо, ошондой ачылат. Жаңы катталган болсоңуз, бул жер бош боюнча турушу мүмкүн. Турат. Google аккаунт ачканда 15 гигабайт булуттардан эс берет. Эми бул 15 гигабайтка өзүңүздүн керектүү документтериңизди, маалыматтарыңызды, сүрөттөрүңүздү жана башка керектүү болгон документтерди сактап койсоңуз болот. Эскерте кетүүчү нерсе, логин жана паролду унутпаңыз. Портфолио түзүү үчүн создать. Бул жерден еще. Ишонун ичинде Google сайты дегенди тандайбыз. Google сайты тандаганыбызда бизге мындай болгон башка бет ачылат. Бизге башка бет ачылды. Бул заголовок страница дегенди өзгөртүшүбүз керек. Муну тандап өчүрөбүз дагы. Бул жерге биз мугалимдин портфолиосу деп жазабыз. Мугалимдин портфолиосу. Эгер кысылып калган болсо, муну четиндеги көзөнөктөрүн кармап тартып койсок болот. Биз башка бетин жазып алдык. Бул жерден сайттын аталышын жазсак болот. Мисалы үчүн бул жерге дагы мугалимдин портфолиосу деп жазып койдум. Логотипти кошуп койсоңуз болот. Ошондой эле эми арткы фонду өзгөртсөк болот. Ал үчүн бул жерде изменить изображение дегенди басабыз. Эгерде компьютериңиздин ичиндеги сүрөт тандай турган болсоңуз, загрузить дегенди басасыз. Эгер интернеттен алгыңыз келсе, выбрать изображение дегенди басып, интернеттен дароо эле көчүрүп койсоңуз болот. Компьютердеги сүрөттөрдү алалы. Сиздин изображение папкасындагы сүрөттөргө келет. Мунун тандап алайын. Мынакей биз арткы фонду тандап алдык. Эми төмөн жакка биз бул кимдин портфолиосу? Ошол жөнүндө кыскача маалымат бере кетишибиз керек. Ал үчүн ставка, ставкадан кийин макет дегенди тандап коебуз. Мынакей биздин макетибиз коюлду. Бул жерге сүрөт коебуз, ал эми бул жерге текст жазабыз. Сүрөт кошуу үчүн ортодогу плюсту басабыз. И бул жерден загрузить. Google дисктен көчүрсөк болот, интернеттен сүрөт алсак болот, биз өзүбүздүн сүрөттү компьютерден алабыз. Загрузить. Бул жерден мынакей сүрөт койдум. Жана бул кимдин портфолиосу? Маалымат, кыскача маалымат жазып койсок болот. Каласаңыздар бул жерге районду, мектептин аталышын жазып койсоңуздар да болот. Бул кимдин портфолиосу экенин билүү үчүн. Бул жерден фон берсек болот. Обычно выделенные изображения. Биз фонго дагы сүрөт берип коебуз. Фонго дагы сүрөт берели, фонго мына сүрөттү берип коёлу. Мынакей. Азыр биздин мына башка бетибиз менен мына макеттин фонун алмаштырып коюшум керек эле негизинде. Эми биз биринчи бетин бүттүк. Экинчи бетти кошуу үчүн биз бул жерден страница дегенди тандайбыз. Төмөн жактан плюс.
Басабыз. Плюс басқанда создать страницу дейт. Бұл жерге өздік мағлұматтар дейін. Жаңа ұшында ілі бұл жерден готова дегенді басабыз. Мұна бізде екінші бет ашылды. Өздік мағлұматтар. Қаласақ бұл жерден заголовкасын өзгертіп қойсақ болады деген. Жөн ғана обложка, большой баннер болғанда сүрет. Біз әзір баннерді тұрауыз. Тип заголовок болғанда сүреті жоқ өле. Мұна заголовкасы ғана болады. Біз сүретін өзгертіп қойылы башқы беттен айырмалап сүретін өзгертіп қойыз. Әзір башқы беттен да сүретін өзгертіп. Үздік мағлұматтар. Изображениенің ішіндегі сүреттердің біреуін таңдап қойылы. Мына сүретті қойып қойдым. Өздік мағлұматтар. Жаңа ұшындай ілі мағлұмат кіргізу үшін бұл жерден ставка. Жаңа ұшындай ілі макет таңдайыз. Бұл жерден бірінші ілі макетті таңдап тұрайын. Бұл жерді қаласаңыздар сүрет қойып, өзіңіздер жөнінде мағлұмат жазып қойсаңыздар болады. Сүрет қойыңыз. Плюс загрузит. Өз-өздің сүретіңіздің біреуін қойып қойылы. Бұл жерде жоқ екен. Мына портфолиода атайын мен папка дайырдап қойған болчым. Сүрет қойдық. Жаңа ұшынды елі бұл жаққа қаласақ өз-өз жөнінді резюме жазып қойсақ болады. Жалшын аты жөні бірінші, екінші, үтінші, төртінші мағлымат қылып, ұшынтып өзіңіздердің резюмеңіздерді жазып қойсаңыздар болады. Бұл біздің екінші бетіміз болды. Емі қайра бет қошу үшін страницы дегенді таңдайыз. Жаңа ұшында үлі плюс. Бұл жерге білім беру мұйзамдары. Мұйзамдары жөнінді деп қойын. Білім беру мұйзамдарын барын қалуының қажеті жоқ. Бұл жерде білім беру мұйзамдары жөнінді. Қаласақ бұл жерден да сүретін өзгертіп қойсақ болады. Макет қош үшін ставка. Бұл жерден сылқап келіп қошсаңыздар болады. Презентация, документ қошсаңыздар болады. Документті басып. Біз ұшыл білім беру мұйзамдарын бұл жаққа қошып қойсақ болады. Егерде сіздерді ұшыл мұйзамдардың документі болса, егерде жоқ болса, мұйзамдар жөнінді, мысал үшін мұны макетті таңдап алайын, бұл жерге сүрет қойып, мысал үшін білім беру мұйзамының башқы бетінің сүретін қойыңыз. Азыр менде сүреті жоқ, қалы өрсін бұл жерден. 2005 жылы білім беруінің мемлекеттік стандарт қабылданған, редакцияланған және басқа деп ұшыл жерде мағлұматтарды жазып қойсаңыздар болады. Анан кейінгі бетті қосу үшін қайырлы страница плюс бұл жерде ашық сабақтар, өтілген ашық сабақтар и готово. Қаласақ бұл жерден изменить изображение, загрузит, ашық сабақтар. Ой, мен әзір мен өзгертіп қойдым, фонды. Бұл жерге башқа фон қойыңыз. Ашық сабақтар. Андан кейін ставка, бұл жақтан макет таңдайыз. Мысал үшін ашық сабақтардың сүретін жүктейіз.
Açık sağlıklardan sürüklerin çıkıyoruz. Загрузит. Şunayla açık sağlıklar yönünde malumatlarda jasıp koysak bulut. Kaysa çisloda, kaysa klaska, kaysa temada açık sağlıklar ötüldü. Bu yüzden tekst koşup tekstovay poli degenini basıp bu yerden 2019-12 декабр Чыңгыз Айтматов Алам адамы деген сабак болчу деп ушундай түшүндүрмө берип койсоңуздар болот сүрөттөргө ачык сабактар. Кийинки бетти кошуу үчүн кайра эле страница дегенди басабыз. Төмөн жакта плюс. Бул жакта менин хоббим. Готово. Хобби өздүк маалыматтарга кирип кетти. Бул жерде өзгөртүш керек. Хобби дегенди басып туруп эле бул жерде класстан тышкаркы иштер деп жазайын. Класстан тышкаркы иштер. Жана кандай эле төмөн жагына вставка, макет, макет алабыз. Мисалы үчүн мына макетти алдык. Плюс ошол аткарган иштериңиз, класстан тышкаркы кандай иштерди аткардыңыз? Астына жазып коесуз. 2020 жыл. Плюс ушундай типте макетти тандап, аткара берсеңиз, кошо берсеңиздер болот. Класстан тышкаркы иштер деген барагы даяр болду. Төмөн жакка дагы плюс макет кошулуп, дагы иштеп кете берсеңиздер болот. Бир эле бет менен чектелбейсиздер. Биздин азыр класстан тышкаркы иштерге 2 макет коштук. Ушундай эле макеттерди кошуп, мынакей төмөн жакта ушул маалыматтарды улам толуктап турсаңыздар болот. Дагы бир страница кошуу, бетти кошуш керек. Плюс бул жерде кетишкен ийгиликтерим деп коеюн. И готово. Сүрөттү өзгөртүп койсок болот. Загрузит. И төмөн жакка вставка, макет коебуз. Макет. Бул жерден грамматаларыңыз, жетишкен ийгиликтериңиздин сүрөтү, ошол грамматаларыңыз, алган сыйлыктарыңыз, тапшыруу аземдери жана башкалар жөнүндө сүрөттөрдү коюп койсоңуз болот. Мисалы үчүн мына. Мен жөн гана грамматалардын кайсыл жактан келгенин эле ушинтип булардын астына дагы макет кошуп ушинтип грамматаларыңыздарды коюп жасасаңыздар болот. Эми интернеттин өзүнөн кантип алабыз? Сүрөттө мисалы үчүн бул жерден жетишкендиктерин деп интернеттен сүрөт алыш керек болду. Плюс выбрать изображение. Google Drive болгондо Google дисктегилер болот. URL деген кыскартылган ссылка аркылуу бул жерде Google поиск картинок дегенди басабыз дагы. Выберите изображение деген жерге. Мисалы үчүн жазып издейбиз. Мисалы үчүн мынау граммата. Ошол тандаган сүрөттү 2 жолу бассак түшөт бул бизде. Yeah.
Онлайн окуудан алдым деп жазып койлу. Окей, биз азыр 1 2 3 1 2 3 4 5 6 беттен турган портфолио жасап бүттүк. Биз жасап бүткөндөн кийин бул портфолиону сакташ керек. Ал үчүн бул жерден опубликовать дегенди басабыз. Бул жерде веб адрес деп чыгат. Веб адреске латын тамгалары менен жазабыз. Мисалы үчүн инфо мугалим дейин, информатик мугалим. Информатик мугалим. Эгерде бул жерден кызыл сызык болсо, башка веб адрес берет. Эгерде ушундай галочка болгон болсо, демек алган болот. Бул жерден опубликовать дегенди басабыз. Мынакей биздин портфолиобуз даяр болду. Бул жерден ссылкасын жөнөтсөк болот, бул жерден доступ кошсок болот, бул жерден настройкасын оңдосок болот. Бул жерден көрсөк болот. Мынакей менин жетишкендиктерим. Мынакей биздин портфолиобуздун беттери. Мына башка бет. Мына өздүк маалыматтар. Будан кийин ачык сабактар. Хоббим деп кошкондо биз класстан тышкары иштер деп алмаштырганбыз. Жана ошондой эле жетишкен ийгиликтерим. Мына ушинтип биз портфолиону түзүп алдык. Эми портфолио кайсыл жерде жайгашат? Портфолио ушул Google-га киргенибизде бул жерде аккаунт 9 чекитке киребиз. Жана ошондой эле 9 чекиттин ичиндеги Google Drive же болбосо Google Diskке киребиз. Диск дисктин ичинде сакталып калат. Сиздер мурдакы сабактардан билгендей эле Google Diskке жазылган ар бир тамга онлайн түрүндө болгондуктан сакталып калат. Мына биздин азыркы түзгөн портфолиобуз. Ушундай тартипте электрондук портфолио түзүп алсаңыздар болот.